Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Адаттагы эле бүгүн сиздерди эпидемиологдук кырдаал менен тааныштырып өтөйүн дедим. Кечеги бир суткага бүгүнкү күндө жаңы 12 учуру катталды. Ошондо жалпы бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасындагы ушул COVID-19дун козгогучун тапкан жарандардын саны 228ге жетти. Анын ичинен Бишкек шаарында 30, Ысык Көл областында 3, Жалал Абад областында 80, Нарын областында 5, Баткен областында 4, Ош областында 105, Ош шаарында 6, андан кийин баардыгы болуп 128. Анын ичинен кечээ күнү 23, жалпысынан 23 киши оорудан айыгып чыгарылды. Төрт киши мурдагыдай эле өлүмгө дуушар болгон. Бүгүнкү күндө ооруда больницада жаткандардын саны 201. Анын ичинен 10у мындай оор абалда турушат, бирок алар ИВЛде эмес, жөн эле кислород менен дем алышып атат. Мындай кечээ күнкү, бүгүнкү бир суткада болгон 12 кишинин баардыгы Ош областында. Булардын ичинен, тилекке каршы, ошол 12нин ичинен жети кишини медициналык кызматкерлер болуп атат. Бул медициналык кызматкерлердин төртөө, бирөө врач, үчөө медсестра, жанагы кечээ айткан Ноокат районундагы обсервацияда жаткан кишилерди, мындайча айтканда, медицина жактан камсыз врачтардын арасында жана медсестралардын арасында болуп төртөө болуп атат. Андан тышкары берки Ош шаарындагы жугуштуу ооруларда иштеген, мурда пайда болгон жарандын ошол коллегаларынын ичинен бир врач, эки медсестра, андан башкалары үйдөгү контактныйлар болушат. Анан бир киши умрадан келген, хаждан келген кишилердин контактный болушат. Алардын биринде дагы клиникалык белги жок, бирок ошол вирустун козгогучу аныкталган. Алардын баары бүгүнкү күндө ошо обсервацияда тургандан кийин бир алып барып туруп, инфекционный, жугуштуу оорулар больницага жаткырдык. Бүгүнкү күндө баардык тест системалар жетиштүү. Дагы бир жакшы кабар: кечээ күнү биздин өнөктөш, эң бир жакын, мындайча айтканда, Россия Федерациясынан атайын баягы жетишпеген ПЦР лабораториясынын компоненттери келди. Мен ойлойм, бул эки өлкөнүн жетекчи президенттеринин атында болгон алкагында келген бул ПЦРди. Учурдан пайдаланып, мен биринчи Россия өкмөтүнө, андан кийин ошол жердеги Роспотребнадзордун жетекчиси Попова Ольга Юрьевнага чоң ыраазычылык билдирип кетет элек. Бул дагы көрсө өтө чоң жардам. Атайын борт менен кечээ күнү келишти, биз бүгүн кабыл алдык. Бүгүнкү күндө Белоруссиядан келди. Жалпысынан 23,5 миң анализге тест система бар. Бул жеринде биз коркпой койсок болот. Бүгүнкү күндө жанагы консервированный пробаларды 2 күн ичинде биз лабораториянын адистерин үч сменге өткөрдүк. 2 күндүн ичинде, кудай буюрса, ошонун баарын тазалап, тактап, баарын эме, ошолордун баарын тактап туруп анализден өткөрөбүз, баягы көптөн бери туруп калгандардын баарысын. Ал эми жанагы жакын пайда болгондордун баарысын күнүнкүсүн күнүндө тез арасынын ичинде аныктап атабыз. Мына кечээ обсервацияда жаткан Ак Кемеде, анан Горденде, андан кийин мына Достукта жаткандардын, ошолордун баарын алдык. Ошолордун арасында дагы Ак Кемеде бирөөнү, Достукта үчөөнү, Горденде бешөөнүн арасында ушул оорунун козгогучу бар экенин аныктадык. Бүгүн аларды өзүнчө, калгандарын баарын чыгарабыз дагы, ошолордун тесный контактта болгондорун өзүнчө жаткырабыз, ал эми положительный чыккандардын өзүнчө жаткырып туруп изоляция кылабыз жалпысынан. Анан кийин баягы үйгө чыгып кеткен кишилердин баарысынын адрестерин тактап, ошол жергиликтүү медициналык кызматкерлер менен жергиликтүү милицияларга, укук коргоо органдарына бердик, чтобы алар үй эмесин, мындайча айтканда, эрежесин, домашний обсервацияны сактаганга, биз көзөмөл алганга ошолордун баарысын жибердик.